Түркиядан жүк алып келүүчү жаңы мультимодалдык маршрут ачылды. Ал Казакстанда айланып өтөт. Учурда алгачкы 40 контейнер келди, дагы 60 контейнер жолдо келе атканы маалым болду. Мындай жол Казакстан чек арасындагы ар кандай тоскоолдуктарды жана коронавируска байланыштуу чектөөлөрдү айланып өтүү үчүн зарыл. Ошондой эле бул маршрут менен алгачкы жүктөр келүүдө. Ушул эле жол менен Кыргызстандан Түркияга да жүк алып кетсе болот. Бир канча унаа колдонулган маршрутту мультимодалдык деп аташат.